Aksuu daryasındagı суу бөлүштүрүүчү башкы жай Кыргызстанга карайт. Бул туурасында Кыргызстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин чек ара кызматынын билдирүүсүндө айтылат. Буга чейин Тажикстандын тийиштүү органдарынын басма сөз бөлүмү аталган жай толугу менен Тажикстанга карайт деп билдирген. Бирок Кыргызстандын атайын кызматы бул маалымат чындыкка дал келбесин, мекеме толугу менен кыргыз тарапка таандык экенин, ал эми суу бөлүштүргөн жайдын аймагындагы чыр кыргыз тараптын эмес, тажик тараптын чагымчылдыгынан улам чыкканын билдиришти. Ошондой эле суу бөлүштүрүүчү башкы жай Кыргызстандын аймагында жайгашканын өлкөнүн суу ресурстары боюнча мамлекеттик агенттигинин директору Алмазбек Сокеев билдирди. Анын айтымында суу бөлүштүрүүчү башкы жай Баткен районунун суу ресурстары башкармалыгынын балансында турат. Союз маалындагы документтерге дагы мекеме Кыргызстандын аймагында жана Кыргызстандын каражатына курулганы көрсөтүлгөн. Ал эми Аксуу дарыясынын суусу эл аралык келишимдер боюнча бөлүштүрүлүп келген. Дарыянын суусун Тажикстан, Өзбекстан жана Кыргызстан лимит менен пайдаланып, буга чейин эч кандай карама-каршылык болгон эмес деп белгиледи агенттиктин жетекчиси. Суу бөлүштүрүүчү башкы жай пайдаланууга 1973 жылы берилген. Союз улуусунан бери биздин территория Тажикстанга карабайт. 1980 жылы протокол түзүлгөн. Бул протокол негизинде 37% суунун көлөмү Кыргызстанга агат, 57% тажик тарап колдонот, 8% өзбек тарап суун алат да. Сөз мурда болгон, жөн эле сөз боло берген да, бирок документ негизинде биздин жер, бул биздин суу, башкы суубуз биздин жерде турат. Бул Кыргызстандын жери. Анан мындай ачык тажиктер мурда чыккан эмес, талашкан эмес, биз менен мамиле түзүп эле иштеп келген буга чейин.